Жумушка келгенде же бир мындай бир олуттуу маселени чечкенге келгенде, өтө мындай олуттуу кабыл алам да, өтө серьезный кабыл алам. Ойноп күлүп эч нерсе чечпейм, баардыгын ойлонуп, керек болсо, ошого катуу мамиле кылып туруп чечем. Ишке келгенде мен өтө катуумун. В чем тут суунун башы, суунун аягы? Мына чечпейсиңерби проблеманы? Баардыгыңар ушу ызылдатып эле камап туруш керек, ошондой иштейсиңер. Ушундай кебетелер иштеп атышат. Эми мыналар ушундай Жооп бересиң. За каждый сом, которому было выделено со стороны государства, будет отвечать. Жарайт. Уктуңбу? Ошо 1 миллиард каякта экенин баарын жооп бересиң. Муну көрүп алып, ушунчалык ачуум келип атат. Кимдики деген? Камагыла, тез апарып Көбөйгөн бюджетти моундай чиновниктер талап тонап жеп коюп атса, мына парктын акыбалы ушу. Бишкек башкармалыгы. С ним проводите. Жарайт. Проводите. Ишин алып келип байлап койгула ушул жерге, бир столбаганчы. Ушул жерде турсун. Эртең менен кечке турсун ушул жерде. Эмне жеп атат? Тамакты да бербей байлап койгула столбага. Ошо начальник УДС өзүңүз аласыз. Контроль. Баардыгынын вот крышасы, единственный крыша должно быть закон. Закон защищает всех. У тебя никто не спрашивает. Сядь. Кто дал тебе разрешение говорить? Баардык коррупционерлерди, баардыгын мамлекет талап тоногондордун тизме кылып алып туруп, бирден бирден жанын сууруп туруп, акчаларын алып келип төктүрүп атабыз. Вот его надо проверить. Мына кара сууда дагы иштейт. Күлбөңүз. Эмне күлүп атасыз? Не текшер деп айтса, күлөсүз. Значит, вам радостно, да? Независимо от того, что там ваш брат является депутатом, и ваш родственник работает у нас, будем, если выявлять какие-то нарушения, посадим. Не надо улыбаться. Я своих даже ратных сажаю, не только вас. Көрдүңбү, сен күлүп атат, над тобой смеется он. Над тобой смеется он. Стоит и смеется. Заведи его, посадите его. И проверь. А потом посмотри, как он будет смеяться. Даже у него моральной ответственности нет. Не то, что там, как государственный служащий он не имеет себя вести здесь. Издеп, тигил жардам берет, бул жардам берет дебегин. Сага эч ким жардам бербейт. Сага мыйзам гана жардам берет. Все качества, те, которые там исполнены. Начиная айыл өкмөтү, исполнители и технадзор. Жарайт. Арестовать. Жарайт, жумуш. Алып кетти. Вот могу. Эмне кылып жүрөсүң ал жакта? Мен сага ойногону келдим бул жерге. Сен кантип айтып атасың 1,5 миллион? Ошо круговойду жасап койгонго 50 000 сом акча кетет. 50 000 сом. Бир эки пансионатты көрдүм, воротаңар жаап, адамдар баардык жүктөрү менен эшикте колдорунда кармап туруп. Даже отурганга отургуч жок. Уялбайсыңбы ушуну караганда? Эмне деген жетекчисиң сен? По десятки миллионов будете платить государству. Кетирген акчаларды, мамлекеттен уурдаган, мамлекетке келтирген зыяндардын баардыгын ордуна төлөйсүңөр. Биринчиден, өзүңөрдүн мал мүлкүңөр менен төлөйсүңөр, экинчиден, өзүңөрдү түрмөдө жатканыңар менен төлөйсүңөр. Все будете находиться в тюрьме. Я лично буду контролировать. Мыйзам бузгандан үчүн биз каарыбызды төгөбүз. А элибизге, Кудай буюрса, мээримибизди төгөбүз. Мына ошондо гана алдыга чыгабыз. Биз ушундай гана мамиле менен мамлекет көтөрө алабыз, туугандар.